Мына Ош. Погода нормальный. Эй, Ома! Эй, эмне болду, Ома? Эй, адамды жүрөгүн сыкпай айтпайсың, эмне болду, Ома? Эй? Э, бир досуң же бир братишкаң таштай берди өзүнү. Э, айтсаң, эмне болду, Ома, эй? Эй, 2 килограмм жигер алып кетип атты эле, колума түшүп кетти да, жигери. Э, энеңди урайын, э. Мына эски мост, урматтуу достор. Эң жогорку коэффициенттер, ылдам төлөмдөр жана миллиондогон утуштар 1xBet'те. Описаниядагы ссылка аркылуу кирип, өз утушка ээ болуңуз. Ссылка описанияда. Сизди 100 пайыздык бонус күтүүдө. Регистрация болуп бүткөн соң, пополнить счетту басабыз. Ал жака киргенден кийин 1x Money KJге кирип туруп, 1xBet'ин официалдуу менеджери Анварга кайрылабыз. Сиздер мобильный, Киви, Элсом аркылуу толуктап ойносоңуздар болот. Ушул счетту көрсөтсөңүздөр, сиздерге 2 мүнөттүн ичинде салып берет. Кандай, досум, жакшыбы? Үйдөгүлөр жакшыбы? Орозодо кыйналбай элесиңби? Жок, досум, орозо кармай атам. Жумуш көп, машинаны сатыш керек, чоң машинага алмаштырыш керек, үй куруш керек, чоңураак особняк үйлөрдү салыш керек, досум. Жумуш кылыш керек. Биз адамдар кызыкпыз да, Эрбол. Тырышып иштеп, үй салам, машина алам дейбиз. Чындыгында үйдө да, машинада да жашабайбыз. Эң биринчи ар бир адам өзүнүн денесине жашайт. Денең сак болсо гана башка нерселердин мааниси болот. Рамазан — бекем ден соолуктун гарантиясы. Рамазан — сооптордун сезону. Магазинде акция бар экен деп чуркагандай, Рамазанда да чуркап, сооп иш кылалы.